Үчүнчү сөз: жаштарга эмне деген үч сөз менен эмнени айтат эле дегениңизге, мен ушундай деп айтам да: «Оку, оку жана оку» дегенде Владимир Ильич Ульянов деп жазып кеткен дейт эле да. Жок, «Оку, оку жана оку» деп Жабраил алейхисалам биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга берген тапшырмасы: оку деп. Икра, икра. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Мен окушту билбейм дегенде, икра, Аллахтын аты менен оку деген. Мен жаштарга дайыма айтып келем, студенттер менен жолугам. Өткөндө Чаткалдан 11-класстын балдары, кыздары барып жолугушту. Студенттер чакырышат, жолугушам. Дайым бир гана нерсени айтам: оку, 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 оку. Дагы миң жолу айтам: оку. Бекерден биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтпаса керек: түнү менен ибадат кылып, түнү менен намаз окуган кишиге караганда илим.